Ассалому алейкум, жаамат, Кербенчи Kg каналынын катталуучулары! Ушул тору кашка кулун сатууга чыкты. Мынакей, кашкасы мондай тоголок кашка экен, аркаңкы эки буту ак экен. Мынакей, тайдын арка жактарын карагыла, сору жактарын. Буттары таза экен, шишик жерлери жок экен. Мондай кулактары, баштары чоң экен, мына аябай чоң баш, чоң кулак экен жаныбар. Омурозу, буттары таза экен. Порода кара байыр. Толук көрүнүшү кулундун. Башы өзгөчө чоң экен жылкынын. Чекчейип турат экен. Карагыла, башын алып жүрүшү дагы жакшы экен кулундун. Кулактын чоңдугун карагыла. Буттарында шишиктери жок, эч жеринде жыртылган жерлери дагы жок экен, жаракат жок экен бутунда. Аркаңкы эки буту ак экен. Кулундун баазын сурадык азыр тай эгесинен. Кулундун баазы 65 000 экен. Номерлерин описанияга жазып калтырабыз. Номерлерине байланышка чыгып, соода кылып сурап, айтылбай калган, жетишсиз болуп калган маалыматтарды тактап, сүйлөшүп, ошол жактан келишесиңер, туугандар.